Урматтуу Алмаз Шаршенович, ушул 2040-жылдык стратегиясына сиз өтө чоң салым коштуңуз. Сиз Кыргызстандын өнүгүүсүнө чоң салым коштуңуз. Сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Бизди анча мынча сындадыңыз, ал дагы бышырдыңыз дегендей, бизди дагы Дары болсун. бышырдыңыз. Ошондуктан ар ким президент боло албайт. Сиз президент болдуңуз, 6 жыл иштедиңиз. Сизди президент катары, саясатчы катары, адам катары биз сизди сыйлайбыз. Бүгүн, урматтуу жыйындын катышуучулары, мындай айткандай, бүгүн тарыхый күн. Азыр биз балким сезе албай атабыз, бирок кийин убакыт өткөндөн кийин биз ушул күндөрдү эстейбиз. Бүгүн Алмаз Шаршенович, мындай айткандай, 2040-жылга чейин стратегияны, эстафетанын, мындай палочканы жаңы шайланган президентке берип атат, жаңы шайланган президентке берип атат. Буну кийин биз айтабыз, биздин балдарыбыз айтышат кийин, бул тарых жазылат деп. Ошондуктан учурдан пайдаланып, Сооронбай Шарипович, сизди дагы куттуктайбыз. Ушул стратегияны 2040-жылга чейин чогуу иштеп, чогуу ишке ашырганга биз даярбыз. Рахмат.